Саламатсызбы. Мен могу колумда алып отурган май, массаждын, бут, колдун массаждын майы экен, Ирсак фирмасынан экен. Мен муну шаардагы жашап аткан кызыман, Айгерим менен алдыртып алдым. Ошо Айгерим мага предложение кылды эле. Себеби көп жылдан бери менин бутум варикоз и анан артрит менен ооруп жүрөм да. Көп жылдан бери көп нерсе менен эметип, майлар менен, мазьдар менен колдонгом, но бирок эч кандай жыйынтык чыккан жок. Муну бир канча күн болду пайдаланып жүргөнүмө, кичине жакшы, ушу кудай буюрса, оңунан чыгып келатат, оорубай, бутум басканым жакшы болуп, анан кийин жана варикоздорум жана венадан чыгып кеткен, өзүнчө борчук борчук болуп, ошо борчуктар азыр ичине кирип базылып, и буттун шишигени дагы эметип калды да, базылып калды. Кудай буюрса, жакшы крем экен бул. Мен эме карап отурсам, бул түрктөрдүн фирмасы окшойт, Туркиядан келген Эрсак деген. Мен айтар элем, ушу ким ушундай мына жана артрит, варикоз менен страдать этип ооруп аткан эмелерге айтат элем, жана оорукчан кишилерге айтат элем: ушуну колдонгула, жардам берет экен. 1-2-3 күн эметкенде эле уже жардамы тие баштады. Кудай буюрса, жакшы. Ушу чыгарган кишилерге чоң рахматымды айтам.